Салам достор, силердин уникалдуу коучуңар Зузу Качиева. Бүгүн бул экинчи бөлүк. Өткөндө биринчи бөлүгүн көрсөткөм эски шаардын. Эски шаардан дароо эле ушундай ачык музейге көпүрө аркылуу өтүп кетсе болот экен. Азыр көпүрөнүн үстүндө турам. Астынан байкадыңыздарбы? Машина өтүп кетти. Эми музейге кире жатам. Музей баасы 4 евро экен. Дагы айтып кетчү нерсе, бүгүн 28 март 2024 жыл. Анда эмесе кеттик. Андамасы баштадык. Киргенде эле Форта Маре деп жазылып турат. Форта деген сарай, Маре деген деңиз экен. Деңиз сарайы деп койсок, жаңылышпайбыз. Анда эмесе мына киргендеги эле масштабтуу көрүнүшү. Анан дагы кийинки каттарын көрөбүз. Бир сыра бардык жерин, ар бир буручун, ар бир жерин басып, сейилдеп, карап, өйдө жактан кандай көрүнөт экен, мына шаар кандай көрүнөт, Херцег-Новий шаары, анан порт, кичинекей порт кандай көрүнөт, ошолорду карап, анан тетиги жерде бир кичинекей эле арал турат, бир чоң эле таш окшойт, арал сыяктуу болуп. Анан ошол жерде сонун шамал толкундар менен ошол ташты аралды уруп жатканы сонун угулат экен. Анан кийин жээкти карадым бир сыра. Анан карасам тоо укмуш кооз экен. Булуттарды карагылачы, кандай сонун кереметтүү көрүнүш да. Өйдө жактан негизи сонун көрүнөт го бардык нерсе. Бул дубалда болсо башкаруучулардын жылдары жана кайсы башкаруучулар болгон жазылып тур. Австрия болгон экен, Венесуэла, Франция, Османская империя, түрктөр, жана өздөрү черногорцы. Карагылачы кандай гана эраларды өткөрүшкөн булар. Ошол жөнүндө экен. Мага идея келди, сүрөткө түшүп алайын деп. Сүрөткө түшүп атып, дагы бир нерсени күлкүм келди. Туристтер жок экен. Жана секирип абада сүрөт кылып көрөйүнчү деп такыр кыла албай койдум. Миллион сүрөткө түштүм, бирок болбой койду да, тилекке каршы. Анан канча эшик бар болсо, ошо эшиктин баарына кирип чыктым. Бул кычыгына да кирип көрдүм. Бул жактан да карап көрдүм. Анан тетиги шаардан, тетиги жактан келдим, эски шаар. Ошол ачык музейге чыгып эми карап жатамын. Илгерки негизи сонун го, бүт бардыгы илгерки нерселер кармалап, карап, силерге салам берип атам. Ар бир тешикти, ар бир кычыкты көрсөтүп атам. Силер мен менен жүргөндөй сезсин деп болушунча жакшы видео мейкер болгонго аракет кылып атам да. Мына бул экинчи кат. Экинчи каттан көрүнүш ушундай экен. Бул табуретке түшүп калыптыр, көтөрүп койдум. Анан бир сыра бул жерден да айландым. Карап, айланып, ушундай айланган жакшы көрөм негизи эле. Аябай жагат да. Негизи эле мага аябай повезло да. Туристтер почти жок экен. Манассага деп анан сүрөткө түшүп баштадым. Экинчи катта да сүрөткө түшөйүн дедим. Бирөө мени тартып аткандай кылып штативке коюп, өзүм тартып көрөйүнчү видеого дедим. Шамал болот да, телефонум качан кулап кетет деп чын айтсам тынчсызданып аттым. Мына 3-чү катка чыгып бара жатам. 3-чү катта дагы кандай экен деп анан бир сыра карап коюп, кой, биякты да видеого тартайын деп кайра түштүм. Жөн түшпөй, көрдүңөрбү? Турникке асылып, анан кийин түштүм. Кой, анда эмесе үстүгө кеттик. Үстүн карап келели. Үстүн карап, үстүндө көрүнүш кандай экен? Абдан куш лестница экен. Өйдө чыксам, жолда куш экен. Бул жактан кандай керемет, кандай сонун көрүнөт. Карагылачы көрүнүштү. Манассага, мына ошол могу шаардан көпүрө аркылуу келдим. Астынан машина жүрүп атпайбы? Мо тоонун үстүндө булуттарды карагылачы. Кандай кереметтүү кооз шаар, кандай кооз жерде жайгашкан. Желек бар экен. Желекти чын айтсам түшүнгөн жокмун. Черногориянын желеги же илгерки замандагы желекпи? Үстү ушундай экен көрүнүшү.
тилекке каршы үстүнөн сүрөткө түшпөй калыптырмын, бирок менин адатым боюнча бир сыйра айланып койдум. Айланып карап, мына силерге жана биринчи каттан көрсөткөн жерлерди эле мына 3-каттан көрсөтүп атам. Көрдүңөрбү? 3-каттан кандай сонун көрүнүш. Негизи эле өйдө жактан укмуш көрүнөт го. Ылдый жак, карагылачы, булуттардын кереметтүүлүгүн. Ай, Кудайыбызга даңк. Кой эми ылдый жакка түшөлү. Силер билесиңер да, мен Instagram үчүн дагы тартышым керек видеоду. Ошондон кээ бир видеолор ушундай тартылган Instagram үчүн. Ал жакта орусча алып барамын баракчамды. YouTube канал менен TikTok кыргызча алып барам. Ошондон үч жакка тең бул маалыматты кое алышым үчүн ушинтип ойлонуштуруп, пландаштырып, тартып ушинтемин да. Мына 3 катты тең көрдүк. Эми подвал. Анда эмесе подвалга түштүк. Подвалга түшүп барсак, өзүнчө эле коркунучтуу го, я. Дагы деле түшүп баратам. Ылдый кетип баратасың, ушундай туннель сыяктуу коридор экен. Карап, анан биринчи эле бөлмөсүнө кирип көрдүм. Биринчи бөлмөсүнө кирип, бул жер эски туалет окшойт, илгери туалет болгон болуш керек деп ойлоп койдум. Анан, ушул жерден идея келди. Ушу бочканын үстүнө отуруп алып, Reels же, TikTok же видео тартсамбы деп. Ооба, видео тарттым. Эми TikTok'то байкагыла, же Instagram'дан көрөсүңөр, же болсо ушул эле YouTube каналынын шортуна коем. Башка мына бөлмөсүнө кирдим. Башка бөлмөсүндө карап чыктым. Биякта кызыктуу деле эчтеке жок экен. Бош экен бул бөлмөсү. Бирок негизи эле дубалдары, таштары бул эң кызыктууго. Экинчи бөлмөсүн көрүп бүткөндөн кийин 3-чү бөлмөгө кирдим. 3-чү бөлмөсүн ошон туристтер келип отуруп, эшик аябай ысык болгондо жакшы экен да. Салкын, ушу ичи анан мондай телевизор бар экен. Телевизордон бир аз тарыхты айтып берет экен, англисче, анан Черногория тилинде. Анан ушул туннель аябай жагып калды да, подсветкалар да сонун экен. Өзүмдү дагы со стороны тартып көрөйүнчү, биякта шамал кулатпайт штативти деп коюп, өзүмдү со стороны тарттым. Ой, негизи эле жакшы көрөт экем да, мен ушундай эски байыркы таштуу сарайларды жыргап көрүп кубанып чыктым. Туннелден чыксам эле бурчтарда ушундай илгерки байыркы шаймандар бар экен. Анан сүрөткө түштүм. Анан билесиңер, жана биринчи катта секирип түшкөн болбойт эле. Бул жерден да аракет кылып көрдүм. И наконец-то болду. Кубанган ойдон кеттим.